Жыйындар боюнча бир практикалык маселе чечкенге аракет кылалы. Сиз англис тилинен сабак бересиз дейли. Сизде Жанара, Болот, Салтанат, Таалай деген окуучу, төрт окуучу бар. Алар ар кайсысы күндөрү келет, бири бири менен кезикпейт да көбүнчөсү, бирок кээде алар бир күнү келет. Ошондо мындай болуп атат: окуучуларыңыз бир күнү чогулганда, аларга бир жалпы тема өткөрүшүңүз керек. Ал кайсы күн? Бул маселени эгерде аз эле студент окутсаңыз, анда, албетте, сиз үчүн оңой эле болмок. Эгерде миңдеген окуучуңуз бар болсо, анда кыйналмаксыз да. Келиңиз анда, Жанара set деп туруп, Жанаранын келген күндөрүн жыйынга айландыралы. Болоттукун дагы так ушундай кылабыз. Салтанаттыкын дагы. Таалайдын дагы сетин, жыйынын чыгаралы. Эми эмне кылабыз? Эми ушул жыйындардын кесилишин издейбиз. Жалпы күн. Келиңиз, common days деген кыргызчасы жалпы күн. Үй тамгасын жаза албайт экен, ошон үчүн ушундай кыла турайын. Жанара set дейбиз. Жанара set, анан intersection деп туруп, intersection Болот set, Салтанат set, Таалай set деп туруп, жалпы күндү чыгарабыз. Шаршемби күнү баары келишет экен. Баары тең ошол күндөрү келгенде, төртөөнү тең отургузуп туруп, бир тема өтүп койсоңуз болот экен да, баарына түшүндүрүп койсоңуз болот экен. А эмне үчүн Жанараны тандадык, эмне үчүн башканы тандабадык? Жөн эле ыңгайлуу болгон үчүн. Мындай да кылсак болот окшойт, бирок мен кепилдик бере албайм, мындай иштетип көрбөптүрмүн. Келиңиздер, көрөлү, азыр түшүндүрүп берем. Бул эмне болуп атат? Бул жерде set деген бул эң башында турган объект, set объектиси, жыйын. Ага дагы ушул метод тиешелүү. Анан ал сетти алдыңыз, анан intersection дедиңиз, ушу баары кесилишкен жерди бер деп туруп, баарын тең берип койдуңуз. Анан сизге ошо шаршембини берип атат, ошол эле результат берип атат. Мындай да кылсаңыз болот, албетте.